16сы күнү үйдө эле элек. Анан атыш башталганбы, даң даң дей бергенден анан үйдөн качып жөнөгөнбүз бияка. Жөнөп, анан Бүргөндөгө келдик. Бүргөндүн скорый анан бияка алып келди. 2016сы неме, 16-числодо түнүгө төрөдүм да. Насипке ушул жака келип, немеде, Кадам жерде төрөдүк да. Бияка келиш оюбузда эми жок эле. Негизинен башка биздин ооруканага жаткырылган бейтаптар инсульт оорусу менен жабыркап жүргөндөр, анан кант диабети менен жабыркап жүргөн оорулуулардын оор акыбалында келгенине байланыштуу ооруканага жаткызып, медициналык жардамдарды көрсөтүп атабыз. Биздин ооруканада тейлеген аймакта негизинен дары дармектер жетиштүү. Баткен областынан эвакуация болуп келген жарандарды калкыбыз өздөрүнүн үйлөрүнө алып кетип, жабырлануучуларга Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан жалпысынан 18 психиатр врачтар, дарыгерлер келип, психология жактан өздөрүнүн жардамдарын көрсөтүп атат.